Чоң рахматымды айтам. Алдыда өсүп өнүп кетишиңерди каалайм. Бизге окшоп эч ким оорубасын. أمي ثم أمي لحد آخر يوم في عمري. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандар, сиздерге Алланын тынчтыгын, мээримин каалап, кайрадан Ал Жардам кайрымдуулук фонду. Биз бир канча күн мурда дал ушул жерден Гүлайым эжебиздин кайрылуу видеосун тарткан элек. Убакыт келип, отчеттук видеосун тартып алдында турабыз. Кайрымдуу инсандардын жардамы менен биздин Сбербанкка 35 000 сом, ал эми эл сом катыбызга 7400 сом чогулган. Жана ошондой эле чогулган акчадан биз Гүлайым эжебизге ушул сыяктуу үй тиричилигине керектүү буюмдарды алып бергенбиз. Берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды Аллах Таала кабыл кылып, акыретте толой сооптор менен кайтарган болсун. الله يا الله، الله يا الله، الله يا الله، يا الله. Биз Гүлайым эжебиз үчүн чогулган акчанын эсебинен биз Гүлайым эжебизге эмнелер керек болгон болсо, мынакей, үй тиричилигине керектүү буюмдун баарын алып берүүгө аракет кылдык. Жана Гүлайым эжебиз бул жерде келе жаткан аптада, тагыраак айтканда, биринчи күндөн баштап, дүйшөмбү күнүнөн баштап больницага дарыланып баштайт. Мынакей, бул жерде врачтын көрсөтмөлөрү, кандай дары дармектерге. Сиз кандай неме кылыш дешти? Эми ошо томографияга түшсөңүз, томографиядан кийин Томографияга түшөсүз. Баардыгын көрөбүз дейт. Ошондон кийин 1-2 жума каттап болсо да укол алып турсаңыз, кийин дагы тартып көрөбүз дейт. Анан кийин Жыйынтык жакшы болсо, жыйынтыгы жакшы болсо, бул жерден бүтүрөбүз деп. Буюрса, жыйынтыгы өтө сонун болот. Бул жерде сиз үчүн дуба кылган инсандар өтө көп. Иншалла, сиз жакшы алга гана умтулуп жашай бериңиз буюрса. Гүлайым эжеге калган акчаны өткөзүп беребиз. Бул жерде 35 000 сом акча. Сиз бул акчаны сиз кандай гана кемчиликтер болгон болсо, кем канчалар болсо, ошолорду толтуруңуз. Биринчиден, ден соолукка жумшаңыз. Бул сиз үчүн элдин чогулткан жардамы. Ал эми сиз бул нерсе менен бизге берген жардамыңыз, ошол сизге кандай гана инсандар жардам берген болсо, ошолор үчүн дуба берип, өзүңүздүн батаңызды берип койсоңуз. Мен ошо бизге кайрылып жардам берип аткандарыңарга, биринчиден, ошо жардам бергендерге, андан кийин дагы, андан мурун дагы сиздерге эң чоң немемди жибергим келет. Айланайын, силерге рахмат. Алла силерди колдосун. Бизге таянчак болуп келип кетип, ушинтип бизге ошол жетим жесирди ушундай каар алып келгендигиңер үчүн өмүрүңөр узак болсун. Амин. Эч качан ооруп сыркабагыла, айланайындар. Бизге окшоп эч бир сыркоо болбосун. Бизге кайрылып турганыңыздар үчүн чоң рахмат. Ошо бизге кайрылып, мындай акча берип, акча жөнөтүп аткандарга жакшылык тилейм. Дайым жакшылык кылып, Кыргызстанда ушул өнүгө өсө берсин, айланайындарым. Рахмат, рахмат силерге. Чоң рахматымды айтам. Алдыда өсүп өнүп кетишиңерди каалайм. Бизге окшоп эч ким оорубасын.